Ушул үч бөлмө 1,5 миллион сомго сатылат, 1 500 000 сомго. Терезелер сонун коюлуптур. Узуну болсо 12, туурасы 6 экен, контейнерден жасалган. Эми ичини сиздерге алып көрсөтөйүн, бисмилля. Домдогудай шарт түзүлгөн. Терезелерди караңыздар, вид сонун, айылдын баардыгы көрүнүп турат. Бисмилля деп кирели. Киргенде эле бул жагы болсо ашкананын орду, бул жагы жуунуп таранчу бөлмө, бул жагында чоң зал и оң тарапта дагы чоң бир бөлмө. Мына, терезелери сонун, чырактар коюлган, паркеттер кийгизилген. Бул өзү контейнер, базолит капталына, жанына базолит, үстүнө базолит, айлана тегерегин бүт жылуулаган. Кышындасы жылуу, жайындасы салкын. Бул жака болсо айнек парданы тартасыз. Демек, сонун, 1,5 миллион сомго. Ош, Бишкек, Нарын, Талас, жети областтан кайрыла бересиздер. Мына, бул жак ашкананын орду. Могул жерге кухонный мебелдерди коесуз, түтүкчөлөрдү коюлуптур, бүт баардыгы жакшы. Бул жак болсо жуунуп таранчу бөлмө. Мына, местный канализацияны кыласыз, ажаткана, аристон коюлган. Бул жакта жуунасыз, бүт айлана тегереги кафелденген. Кааласаңыз, бул жагын теплый пол кыласыз, форточка коюлган, чырактар, бүт баардыгы жакшы. Сырткы эшик темир эшик, бронь эшик, айнектин чекелерине болсо терезелер коюлган. Бул кийинки бөлмөсү. Мына, бөлмөлөр кенен. Бул жагы болсо узуну 12, бул жагы 6. 1,5 миллион сомго бүттү. Демек, байланышка чыксаңыздар болот. Жайындасы салкын, кышындасы жылуу, бүт утепление болгон. Айнек парданы тагасыз, жашайсыз. Жети областтан байланышка чыксаңыздар болот. Алам деген агайын досторго бөлүшүп койсоңуз. Мынакей, капталын да сиздерге алып көрсөтүп коеюн. Бул өзү контейнер, эки контейнерди бириктирген, анан өстүрүп, бул жакта болсо видке панорамный кылып туруп, пластик менен терезелерден койгон. Мына, үстүңкү чатыр жабылган. Местный канализацияны бул жерге кылган, суу чыга берет. Ичинде жуунуп таранып, кеңири, сонун. Мына, караң, эки контейнер бириктирген. Каалаган размерди жасасаңыздар болот, каала 6 метр, каала 5 метр, бул сиздин тандооңуз. Демек, жети областтан байланышка чыга бересиздер. Мынакей, айлана тегерегин сиздерге толук тартып көрсөтүп коеюн.